Урматтуу жамаат, мана атыш болот, ал пулеметтор. Азандын маалында болду мына шамарлаш болуп атат жамаат, көрүңүздөр мана. Полный пулеметтор атылып атат. Кыргызстан, даярдан алдап Кыргызстан менен болду. Болотат туугандар атыш катык болотат. Кыргыздын органдары армиясын полный жөнөттүңүздөр. Тажикстан берди полный жакын билдирдичи. Кыргыз бечара солдаттар аз эди ал жердечи. Ушул президенттер тезирээк чечип берсе ушул жерде карапайым калк кыйналбайт эле. Бечарлар канча үйлөргө граната менен атып атат мына жакшы. Мына Кыргызстан, мына алар полный Кыргызстан жерлери мына. Биягы Тажикстан мына. Ана туугандар жылдомдун бүт элдери бардыгы мына бала чакаларды алып бүт качып атабыз. Ана мына октор учуп атат, көрүнүп атабы, көрүнүп атабы мына таң дуң болуп мына опа мае